Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мына, түнкү куфта намаздан чыктык. Кудайга шүкүр, 100дөн кем эмес адам жамаатка турду. Бул жакшы. Баамдат намазга да келет ушунча адам, шам намазы да келет. Соопту издегендер көп экен. Билесиңер да, жамаат менен намаз окуса, сообу 27 эсе көбүрөөк болот. Анан, кудайга шүкүр, көрсөтүп кой белекти. Санжарбек дамыланы тааныйсыңар, жаш курч дамлалардан, популярдуу. Ошону мына белек алдым. Өзү аалымдар, мусулмандар, такыба мусулмандар жакшы билишет да, бири бирине белек бериш керек, хадия бериш керек. Ошондо мусулмандар ортосунда мамиле чындалат, достук, бир туугандык мамиле күчөйөт. Аллах ыраазы болсун Санжарбек дамладан. Бисмилля рахмани рахим. Кечээ Санжарбек дамладан алган белекти ачып көрөлү. Бисмилля. Охо, охо, ажеке, көп жерге жүрөсүз дейт, конференция, семинарларга, чет өлкөлөргө дейт. Ай, ана блокноту менен, сумканы куру менен. Ай, көрдүңбү? Ана жана в масле деп коеюн. Рахмат. Кулаңызга олтурганда айтыла турган дуа сөзсүз айтылыш керек. Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху мукринин ва инна ила роббина ламункалибун деп сөзсүз айтылыш керек. Аллах Тааланын жардамы.